Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гисар ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, гисар сүйүүчүлөр, кочкор сүйүүчүлөр, амансыздарбы, достор! Силерге сатууга чыгып жаткан эки баш уруктук кочкор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, булардын жаштары эки тиш, төрт тиш, ашнаган жакшы уруктук кочкорлор. Ушул алдындагы эки тиш экен, аркадагы төрт тиш. Эки тишке 60 000 сурап жатат экен, төрт тишке 45 000 сурап жатат экен. Эгерде бул кочкорлор силерге жаккан болсо, ээси номерин экран ылдый жагына калтырып кетебиз, байланышып сатып алсаңыздар болот. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен. Урук жактары да аябай жакшы экен, разрез бар, кулак баштары да аябай жакшы экен. Жоондугун бир катар көрүң, достор. Бул кочкорлордун дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Келип, жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Аябай жакшы уруктук кочкорлор. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Лайкты аябай баса бериңиздер. Ош жакшы экен, кулак баштары да аябай жакшы экен ушу. Достор, эгерде реклама кызматы керек болсо, WhatsApp жана Telegram номерлерди экран жогору жагына калтырып кетебиз, ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот.